Салам алейкум, урматтуу мекендештер! Россия Федерациясынын миграция тууралуу 115-федералдуу мыйзамына өзгөртүүлөр кирди. Буга чейин, эсиңизде болсо, 2021-жылдын 29-декабрына чейин Россия территориясына кирген мекендештер Сахаровага барып медосвидетельствование жана дактилоскопия бербейт эле. Эми ошол мекендештер үчүн өзгөртүүлөр кирип атат. 2023-жылдын ноябрь айына чейин убакыт, кенен убакыт бар. Ошол 29-уна чейин келген мекендештердин сөзсүз медосвидетельствование жана дактилоскопия тапшырылсын деген өзгөртүү киргизилди. Ошону эске алып коюңуздар. Убакыт кенен, шашпай этпей эле, алдыда дагы 1,5 жыл бар. Ошон үчүн ошону эске алып коюңуз. Жакындаганда дагы биз силерге эскертип турабыз ушул маалымат боюнча. Сак саламатта болуңуздар. Силер менен Кыргыз диаспора кеңеши, мен Кубанычбек Осмонбеков. Көрүшкөнчө.